Саламатсыздар, кандайсыздар? Кудайга шүгүр, жакшы эле экенсиңер, настроение жакшы. Силер кечээ элдик жыйында, эжекем, сиз айттыңыз беле, жардам сурап эле алып келдик, берип коелу. Аксакал менен учурашып коелу. Кандай, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Башка тынчпы? Салам алейкум, жакшысыздарбы? Салам алейкум. Урматтуу шаардыктар, урматтуу аксакалдар, урматтуу эже карындаштар, мына кечээ сиздердин аймакта жалпы жылда биз жыйын өтөбүз. Жыйын өтүп, ушул жасалган иштер боюнча, бир жылдык жасалган эмне жумуш жасалды, ошого жасалган жумуштардын баардыгын элдерге отчет беребиз, элибизгечи. Анан жасала турган жумуштардын баардыгын, мына, кудай кааласа, 25-жылы жасалган жумуштарды отчет бердик. 26-жылы жасала турган жумуштардын баарын толук бойдон, эмне бизден каражатыбыз бар, баарын жанагындай бухгалтерия кылабыз да, могу жака моундай кылабыз депчи, ошолордун баардыгын кечээ эл менен жолукканда, сиздер деле барсаңыздар керек араңыздардан, ошондо эң бир мындай бат чечиле турган, биздин мэриянын кудурети жете турган вопросторду шыр эле чечип атабыз, шыр элечи. Анан эми асфальтты төшөш үчүн те биринчи жолдорду кеңейтиш керек, лотогун коюш керек, бактарын бак эле эге турган тиги зеленый зоналарын чыгарыш керек. Акырын акырындан болот да, алчы, акырын акырындан болот. Жанагы мектеп, поликлиниканы айттыңыздар эле, кудай кааласа, мектепти мына чечип бердим. Канча жылдан бери турат эле аба, где-то бир 20-30 жылдан бери турат болчу, бир дагы кыймылдабаган болчу. Мынакей, баардык мектепти чечилди, толук бойдон ремонт кылып, мына, кудай кааласа, ачылышын кылдык. Мына кечээги жыйында Малика эжем ушул биздин аймакта скорый маселе боюнча, скорый жок, жакында эле бир келин каза болуп калды, ошо скорый жолдо бузулуп калып дедиңизби, ооба же убактысында келбей калып, скорый жетишсиз. Урматтуу мэр, колуңуздан келсе, биздин ушул аймакка бир скорый машина бериңиз деп суранды болчу эжекебиз. Мына, кудай кааласа, мына сиздерге мэриянын атынан белек, мынакей, скорый машина. Ооба, доктор, сизге берем да ачкычын. Так, куттуктайм. Мынакей, ошол, ооба, элибизге кызмат кылсын, шаарыбызга кызмат кылсын. Эми ошондой жанагы эжем айткандай, биздин эч качан, биздин ушул жарандарыбыз эч качан каза болбой эле койсун, скорый чакыртпай эле коелу. Бизге эки жолу наказ болду. Тиги элдик жыйындан кийин шыр эле бардым. Эжекебиз кайда жүрөт? Мынакей, эжекебиз барып, тиги поликлиникага, эмеге, ФАПка барсам, жакшы эле экен, анча мынча ремонт жерлери бар экен. Аны, кудай кааласа, жасап берем, макулбу? Аны жасап берем. Эми мындай глобальный эле тетиги экинчи поликлиника, доктор, аякта вообще барса, силердики город экен. Тетиги экинчи поликлиника барсаң, ыйлайсың, тим эле үстүнөн тамчылар өтүп атат, тим эле бүт жана жеке менчик ишканалар кирип алыптыр. Там косметология, аптека, массаж, дагы бирдеме бирдемелер кирип алыптыр. Бүттүн баарын кууп чыгып атабыз. Бүттүн баарын кууп чыгып, мыйзамсыз салган соцобъект приватизация болбош керек. Ошол экинчи поликлиниканын дагы бир беш эме бар экен, толук алып, кайтып мамлекетке өткөрүп берди. Эми сиздердики, эжеке, жакшы эле экен, эмеңер, ФАПыңар жакшы эле экен. Анан калган маселелерди өткөндөгү элдик жыйындан бүт мен жазып алдым баарын. Үйгө барып, крышетип карап отуруп, эмне жумуш жасаш керек, ар бир аймакта барып карап, кудай кааласа, ушу топтолгон каражатты баардыгын бөлүп, шаарды жалпы карайбыз. Автоунаа кут болсун. Ушул биздин Он адыр элине, биздин бир туугандарыбызга, жалпы эле шаардыктарга кызмат кылсын, ак жолтой болсун. Анда кана, машинени көрүп коелучу. Болот, мынакей, сонун экен. Мына аркасындачы? Могу эски могуңуз болчу да, эски. А мына каталка бүт, мынакей. Быйыл могу эмелер боюнча, поликлиникалар боюнча толук иштейбиз. Колдон келишинче жардам берем, колдон келишинче жардам берип бүтүргөнгө аракет кылабыз. Мурда могу менен жүрчү элеңер да, эски менен, э? Ооба, бул жанагы эме, УАЗ. Биздин кичинекей бала кезибизде ушу менен жүрчү элек, ооба. Мейли, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат, эжеке, рахмат чоң. So'zda bor, og'izda bor, qog'ozda bor. Bunday ishlar bo'lgani yo'q. Mana kecha cho'g'ilish bo'ldi, ko'rdinglar, o'zinglar mana guvohsizlar. Mana результат. Eng kichkinasi bu endi. Endi rahmat sizga. Yetimlarni, qariyalarni, maktab bolalarni, kasallarni o'ylab nima qilganingiz uchun Alloh taolo sizga hech qanday kasallik bermasin. Balo ofatlardan saqlasin. Yomon ko'zdan, yomon so'zdan o'zi saqlasin. Amin. Alloh. Эч ким оорубасын, балдарыбыз, кыздарыбыз оорубасын, бир туугандарыбыз оорубасын, заманыбыз тынч болсун, шаарыбыз өркүндөсүн, өссүн. Мен силерден сыймыктанам, абдан силерди жакшы көрөм. Медицина кызматкерлери, эми бүт жумушуңарды таштап ушул жерде отурасыңар эртең менен кечке. Силер менен сыймыктанам, рахмат чоң.